Lately I've been staring at the dark. Turn my inner demons into art. Struggle with the pain inside my heart. Айчырак. Lately I've been staring. Кандайсың, классташ? А, таанышып алдыңар да уже, э? Бул Айчырак, менин классташым. А бул Катя, менин келинчегим. А сиз билеңиз келинчеги? Айтпайт белеңер жанатан бери. Эмне болду эле? Повезло турбайбы сизге. Биз Сапар экөөбүз жакынбыз да. Убагында биринчи жигитим болгон. Койчу. Это давно было. Сен экөөбүз 2 жыл кыз жигит болдук белек, Сапуня? Сяпуня? Сапуня, Сапуня. Эми болгон иш болду да, жаштык мастык дегендей, э. Сапар мага күндө гүл алып келчү эле. Прям күндө, а? Сен мага акыркы жолу качан гүл бердиң эле? Ойлонбой эле кой, эстедим. Аппендицитин кестиргенде, ошондо алып келгенсиң. Туруп калайын, романтик десе. Сулуу. Койчу, Сапуня, сен ушундай болуп калдың беле? Айчырак, койчу эми. Эмне, анын баарын эстеп эмне кереги бар, туурабы? Өзүң кандай? Жакшыбы? Күйөөгө тийдиңби? Сага эмне? Классташым да интерес кармап атам, эмне болуп атасың? Күйөөгө тийгем, жакында ажыраштым. Апи, эмне болду? Эми кандай десем, катачылык кетириптирмин. Татыктуу адам таптым десем, биринчи эле сыноодон качып кетти. Эмне болуп? Доктурлар боюмда барда балаңардын жүрөк патологиясы бар деп диагноз койгон. Ошол жоопкерчиликти көтөрө албай качты. Ошондо балаң бар да, э? Ооба, кудайдын бергени. Азыр жакшы. Доктурлар жүрөгүндө киста бар дейт, бирок чоңойгондо анысы жабылышы мүмкүн экен. Буюрса, прогноздор жакшы, ниет кылып атабыз. А Сяпуня сага канча гүл алып кетирет эле? Катя, мындай суроолорду эмне кыласың берип, э? Бер мага. Смесь ичпей койду э? Жок, такыр ичпей койду. Смесьти да араң араң жейт, кээде жебей да коет. Төрөгөндө эле сүтүм чыкпай калган, ошого да көп ыйлайт. Эненин сүтүнө бара бер, эч нерсе жетпейт экен.